Мечиттердин кадыры жок, сакалдардын кадыры жок, хижабтардын кадыры жок, намаздын кадыры жок, дааваттын кадыры жок, зекеттин кадыры жок, садаканын кадыры жок, бүт нерсенин кадыры жок, баасы жок, баасы жок. Адамдар ойлонбойт. Ай, ладно, мен азыр пока ошол жана эле, эй, намаз окуйсуңбу, мен пока мындай душевно пока не готов дейт, мен боягым не готов, мен ошондо готов болгондо айтам дейт. Өмүр бою готов болуп өтүп кеткен туурабы. Аллаху акбар. Эми кыяматта болсо, азыр мен кадыры жок деп аткан нерсенин баасы болот. Ошол мезгилде адамдардын баардыгы тең: «Аттиң, жалган дүйнөдө бир сажда кылып алсам, кандай болмок эле? Аттиң, эмне үчүн намаз окуган жок экенмин? Эмне үчүн даватка чыккан эмес экенмин? Эмне үчүн мен ушул нерселер үчүн мээнет кылган эмес экенмин?» — дейт экен. Ошол мезгилде адамдын төлөп бере турган акчасы, анын наличка бере турган нерсеси, бул эң биринчиси ыйман даражасы болот.